Амансыздарбы, ардактуу мекендештер! KG Недвижимость агенттиги айдын аягында, 29-мартта, тактап айтканда, Москва шаарында сделкасын бүгүнкү күндө дагы ийгиликтүү аяктады. Дал ушул турак жай ээлери болуп жаткан Гулиза эжени, Абдыжалил аганы турак жайлуу болушу менен чын жүрөктөн куттуктайбыз KG Недвижимость агенттигинин командасынын, жетекчибиздин атынан. Анан сөзсүз түрдө көрүп отургандар дагы куттуктап жазып койсоңуздар болот комментарийге. Анда кардарларыбыздын дагы өздөрүнүн адаттагыдай ойлорун угабыз. Саламатсыздарбы! Биз ушунчалык кубанычтабыз. Бүгүнкү күндө февраль айында тапшырганбыз бул компанияга. Жакшы алып барып берди, жакшы иштерди өткөрүштү. Самара эжеге рахмат, ушул компаниянын директору, бизге жардам берип жүргөн Айнурага рахмат. Ушунча сөздөрүбүздү көтөрүп, ушунча немелерге чыдап жүргөн, ошол баарына рахмат айтам. Шүгүр, кайрылгыла ушул компанияга. Мен дагы эмне тилем, ошо айтылган сөздөрдүн баарына кошулам. Ошо айткан сөздөр баардыгы, ушу баардыгы чын экен. Мынакей, кудай кааласа, мына буюрса, жеттик. Эми, кудай кааласа, аман эсен төлөп алсак. Ушу элдерге эмне тилем, баары ишениңиздер. Ошо Самара эжеге чоң рахмат, ошо Айнурага да чоң рахмат. Ишиңе ийгилик, ошо каалаңызга ошо ден соолук болсун. Ошо главный ден соолук болсо, ушинтип баардык ийгиликке жете беребиз, кудай кааласа, баарына. Сиздерге дагы чоң рахмат, ошончо компаниянын арасынан бизди тандагандыгыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Көпчүлүк бизге кайрылган кардарлар сурашат, кандай жумушта иштеш керек депчи. Эң негизгиси, расмий түрдө болуш керек сиздин иштеп жаткан жумушуңуз. Анан бүгүнкү күндө мисал катары деле айткым келет, Гулиза эже менен Абдижалил ага Кыргызстандын жараны, экөө расмий түрдө иштейт, экөөнүн атына одобрение келди. Анан эгерде сыр болбосо да, Гулиза эже, Абдижалил ага, иштеген жумушуңуздар жөнүндө дагы айта кете аласыздарбы? Мен бир компанияда 9 жылдан бери иштейм, повар болуп, столовыйда. Мен стройкада эле иштейм, ушу 2 жылдан бери, кудай кааласа, иштеп турам. Дагы эле ушу стройкада иштейбиз эми, кудай кааласа. Ошол менен эле алдык, бүт ишеничтүү эле болуп атат биягы, кудай кааласа. Мынакей, ардактуу мекендештер, кандай жумушта иштебеңиздер, эң негизгиси расмий түрдө болсо, бизге кайрылсаңыздар болот.